Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Жеңиш Кыргызстанда сингапурлук футболчуларды Акшумкарлар 2-1 эсебинде утту. Бишкекте өтүп жаткан Азия кубогуна тандоо этабында Кыргызстан-Сингапур курама командаларынын экинчи таймында талай ээлери 2-1 эсебинде жеңди. Биринчи голду Кыргызстандын курама командасынын капитаны Валерий Китчин биринчи голду пенальти менен киргизип эсепти теңеген. Андан бир нече мүнөт өтпөй Виктор Майер экинчи голду киргизип эсепти 2-1 кылды. Буга чейин экинчи таймдын башталышында 56-мүнөттө сингапурдук футболчулар кыргызстандыктардын дарбазасына топ киргизип эсепти 1-0 кылып ачкан. Oyun аяктагандан кийин стадиондогу көрөрмандар бир нече мүнөт Акшумкарларды Кыргызстандын курама командасынын футболчуларынын урматына кол чаап, ышкырып, барабан кагып, желектерди булгалап ыраазычылыгын билдиришти. Садыр Жапаров Камбар Ата биргеси кирешеси боюнча экинчи угумтөр болот. Президент Садыр Жапаров 8-июнда Жалал Абад облусуна болгон иш сапардын алкагында Токтогул районунун тургундары менен жолугушкан. Мамлекет башчысы Камбар Ата биргесинин курулушунун башталыш иштеринин салтанаттуу аземинен кийин жергиликтүү тургундар менен жолугушуп, аларды кабатырланткан суроолорго жооп берди. Эгемендикке ээ болгон 30 жылдан бери Камбар Ата 2 гесинен башка көзгө көрүнөрлүк гес курулган жок. Акыркы 10 жылдан бери электр энергияны колдонуучулардын саны болсо 2 эсе көбөйдү. Мурда биз электр кубатын экспорттоп келген болсок, Союз таргандан бери акыркы 10-15 жылда электр кубатын импорттоп сатып алып жатабыз. Өзүбүз суунун башында турсак дагы натыйжада энергетика министрлиги 140 миллиард сомго чейин карызга батып кетти. 1,5 жылдан бери бардыгын эсептеп, пландап чыгып анан чакан гестерди кура баштаганбыз. Азыр эми эң чоң долбоор Камбар Ата биргесинин курулушунун башталышына күбө болуп отурасыздар. Өзүңүздөр билесиздер, 1 жылдан бери кумту өргөнү мамлекеттин пайдасына иштей баштады. Мына ошонун акчасы менен биз баштап атабыз. Бул кумтөрдүн акчасы менен Камбар Ата бир эле эмес, былтыртан бери майда чүйдө долбоорлорду ишке ашырып келе жатабыз. Мурда бизде кумтөргө окшогон чоң кошумча киреше булагыбыз болгон эмес. Эми Кудай буйруп ушул гес курулуп бүтүп калса, экинчи кумтөр болот, деди Садыр Жапаров. Жолугушунун жүрүшүндө Садыр Жапаров жергиликтүү тургундардын турак жай курууга жер тилкелерин трансформациялоо, жолдорго асфальт төшөө, сугат жана ичүүчү суу менен камсыз кылуу, суу сактагыч баскан жерлерге компенсация төлөп берүү, бала бакча мектептерди куруу сындуу элдин бүйүрүн кызыткан суроолорго жооп берген. Президент бир дагы маселе көңүл сыртында калбай турганын басып белгилеп кеткен. Депутат Акылбек Түмөнбаев өз каражатына малчыларга жардам жөнөттү. Ысык Көл облусунун Ак Суу районунун Сары Жаз, Оттук, Эңилчек, Кайыңды жана Бүркүт жайлоолорунда кардын калың жаашынан жапа чеккен малчыларга, чабандарга жөлөк таяк кылып, 1000 түк чөп сатып алып жиберди. Ысык Көл облусунун жайлоо жайыттарында кардын калың түшкөнүнөн малчылар оор кырдаалга туш болушкан. Буга байланыштуу Ысык Көл облусунун тургундары эл өкүлүнө кайрылышкан. Ошол себептен номер 35 Ак Суу бир мандаттуу шайлоо округунан депутат болуп шайланган Кыргыз Республикасынын элдик депутаттык тобунун лидери Акылбек Түмөнбаев өзү облуска келип, карапайым элдин маселесине көңүл бурган. Ысык Көл облусунун Ак Суу районуна караштуу Сары Жаз жана Сырт төрөөнүндөгү малчыларга жардам иретинде 1000 түк чөп жөнөттүк. Жайлоодогу малчылардын абалы оор, сууктан жана тоюттун жетишсиздигинен малдар өлүүдө. Тез арада күн жылып, бул кырдаал жөнгө салынат деп үмүт кылып жатабыз, деп жазган эл өкүлү өзүнүн Facebook баракчасына. Буга байланыштуу өзгөчө кырдаал министринин орун басары Эделбек Кулматов депутаттын суранычы менен келип, Ак Суу районунун жайлоолорун кыдырып, Сары Жаз жайлоосун, Сырт төрөөнүн, Эңилчек айылындагы жана Чоң Ашуу ашуусундагы чабандарга 1000 түк чөптү жеткирип берген. Эсиңиздерге салсак, июнь айынын башталышында катуу жааган жаандан жана кар калың жаагандыктан Каракол Эңилчек унаа жолунун 82 жана 76 чакырымында ар жеринен кар көчкүлөр түшкөн. Жалпы көлөмү 80 000 кубометр кар көчкү түшүп, жолдор жабылып, чабандарга түйшүк жаратып жана мал жандыктарды кармоого кыйынчылык жараткан. Жалпы Ак Суу районундагы жайлоолорго 1000 түк чөп жеткирилип, тоют жеткирүүгө жана унаа жолдорду таштардан тазалоо иштерине 12 оор техника тартылган деп айтылат маалыматта. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар. Биз Ислам каржы кооперативи элибизге жардам берүү максатында кооператив болуп түзүлдүк. Биздин кооператив 4 багытта иш алып барат. 4 багытыбыз тең бирдей шарт менен иштейт. Минималдуу төлөм 10%дан баштап 2 айдан 6 айга чейин күтүү мөөнөтү.
Биринчи багытыбыз турак жай. Турак жайды сизге 25 жыл аралыгында максималдуу 150 000 долларга чейин алып берүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Экинчи багытыбыз автоунаа. Автоунаанын бардык түрлөрү, спецтехника, айыл чарба техникалары дагы. Төлөп бүтүү мөөнөтү 10 жыл, максималдуу 50 000 долларга чейин. Үчүнчү багытыбыз бизнес. Адал бизнестин бардык түрлөрү, айыл чарба, мал чарбасы. Төлөп бүтүү мөөнөтү 12 жыл, максималдуу 120 000 долларга чейин. Ислам каржы кооперативи сиздин ишеничтүү өнөктөшүңүз. Мурдагы президент Сооронбай Жээнбековдун жогорку кеңештеги мурдагы өкүлү Курманбек Дыйканбаевдин аракетинде кылмыштын курамы жок деген негиз менен күнөөсүз деп табылып акталды. Тиешелүү өкүмдү Бишкектин 1-май райондук соту быйыл 24-майда чыгарганын райондук соттун басма сөз кызматы кабарлаган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Курманбек Дыйканбаевди 2020 ноябрь айында кармаган. Атайын кызмат ал ошол эле жылы октябрь айында парламенттик шайлоодо Биримдик саясий партиясынын кызыкчылыгы үчүн мамлекеттик ишканалардын биринин жетекчисин кызматтан алып салаарын айтып 7 миллион сомдон ашык каражат талап кылган деп айып койгон. 2020 жылы ошол кездеги финансы полициясынын жетекчиси Бакир Таиров Курманбек Дыйканбаев мамлекеттик ишканадан 7 миллион сом алганын айткан. 2021 жылы Дыйканбаев тергөө менен кызматташууга барып бюджетке 7 миллион сом төгүп бергени кабарланган. Дыйканбаев кызмат абалынан пайдаланып мыйзамсыз алган акчаны шайлоо өнөктүгүндө көп добуш алууга колдонгону айтылып, жазык кодексинин алдамчылык жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренелери менен кине тагылган. Ал 2020 жылы жыйынтыгы жокко чыгарылган парламенттик шайлоого кызматын убактылуу токтотуп, Биримдик саясий партиясынын тизмеси менен 58-катарда катышкан. Курманбек Дыйканбаев президенттин жогорку кеңештеги өкүлү болуп 2018 жылдан 2020 жылга чейин иштеген. Жогорку кеңештин 5-чакырылышында Республика саясий партиясынан депутат болгон. Эл өкүлү Адахам Адумаров Камчыбек Ташиев тууралуу анын деңгээли ошондой. Депутат Адахам Адумаровго журналисттер Камчыбек Ташиевдин ортосундагы уруш боюнча комментарий сураган учурда Адахам Адумаров анын деңгээли ошондой деп жооп берди. Ошол анын деңгээли деген депутат башка суроолорго жооп берүүдөн баш тарткан. 2-июнда жогорку кеңештин жыйынында депутат Адахам Адумаров менен УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев каймайтышкан. Анда Камчыбек Ташиев Адахам Адумаровго колуңду сындырам десе, Адахам Адумаров Ташиевке колуңдан келбейт деп жооп берген. Кыргызстан менен Туркиянын коргоо министрлери жолукту. Бул тууралуу 8-июнда Туркиянын коргоо министрлиги Твиттерге жазды. Анда министр Хулиси Акар Эфес 2022 аскердик машыгуулардын алкагында Кыргызстандын коргоо министри Бактыбек Бекболотов менен Измир шаарында жолукканы кабарланды. Жолугушууда эки тараптуу жана аймактык коргонуу, коопсуздук маселелери, өзгөчө аскердик машыгуу жана коргонуу өнөр жайы боюнча пикир алмашуу болгону айтылат. Туркиянын эң чоң Эфес 2022 аскердик машыгуусу иш-чарасына быйыл 37 өлкөнүн аскерлери катышкан. Измир шаарында өтүп жаткан машыгуунун биринчи этабы 9-майда башталган. Туркиянын президенти Реджеп Тайип Эрдоган 9-июнда машыгууларга катышаарда кабарланган болчу. Былтыр декабрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин чек ара кызматына Туркияда өндүрүлгөн байрактар учкучсуз учуучу аппараттары тапшырылган. Кыргызстан Туркиядан байрактарды алып жатканын алгач 21 октябрда атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев билдирген. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан 1 жылда аскердик техникасын жаңыртууга жана оңдоого баш аягы 100 миллион доллар бөлүнгөнүн, Орусия менен Туркиядан дрондор алынып жатканын 23 октябрда айткан болчу.